Программабызды улантабыз, достор. Бүгүн жума. Жума күнү биз эмне кылчу элек, Нияз? Ден соолукка кам көрөбүз. 22-декабрь, күнгө карай жума. Бул жума дагы ушинтип бат эле өтүп кетти. Демек, биз болсо ошо келаткан дем алыш күндөрүнө ден соолугубузду чыңдап, тоого чыгабызбы, талаага барабызбы, айтор, жакшы эс алуу күндөрүн өткөргөнгө аракет кылабыз. Ал эми ден соолукка кам көрүү үчүн бизде коногубуз бар, Чолпон Акылбекова. Намаскар. Намаскар. Кош келипсиз. Сиз маанайыңыз сонун экен. Көптөн бери биринчи жолу фамилиямды угуп атам. Чолпон айым эле дечүбүз. Же жокпу, эжеке деп айтып келчүбүз, ооба. Унутуп калыптырмын чакчайып. Фамилияңызды унутуп калыпсызбы өзүңүз? Жок, кантип унутам? Келиңиз, бүгүн кандай көнүгүүлөрдү жасайбыз? Елканын жанында биринчи жолу жасашым, эң сонун бир маанай болуп атат. Албетте, бүт баары карды күтүп даярданып атышат жаңы жылга. Ошон үчүн өтө кыйнабай эле бүгүн жакшынакай бир отуруп, офисте аянкы жылдын аянкы күндөрүн жакшынакай бир маанай менен өткөрүүчү көнүгүүлөр жасайлы. Көнүгүүлөрдү. Кеттик, отура берип. Эң биринчи эмне кылчу элек? Манасчы көнүгүүсүнөн. Манасчы көнүгүүсүн баштайбыз. Азамат, көкүрөк менен тизелерди тийип, дем алып, бутту кыймылдатпайбыз. Сонун жасайт экенсиңер силер дагы. Аракет кылып атабыз. Кеттик. Колдорубузду кесилиштирип туруп, жоюлуп, кошунабызды бир аз кармалап. Мен колумду азыр көтөрө албайт экенмин. Мен дагы көтөрө албайм, тилекке каршы. Жерге чоюлуп, дагы бир ирет колдорубузду өйдө тартып туруп, жакшылап, жакшылап, жакшылап чоюлабыз асманга бир аз чыканактарыбызды. Чогулганда кадимкидей уйкуң ачылып, сергип каласың. Бир багытты көздөй, чыканак жерге коюп, асманды карап, жакшылап чоюлуп. Биз асманга. Эс алдырып, көкүрөктү. Жылдыздарды санап жүрчү элек го. Борборго келип, башка тарапты көздөй. Палатыбызды тоголотуп кетпейбиз. Ошо палатанын жанында бир аз ыңгайсыз болот. Кеттик, өйдө чоюлуп, дем чыгарып, дем чыгарып, дем чыгарып, дем чыгарып, дем алып, дем чыгарып, колдорубузду артка чоюп туруп, бир билекти тартып, экинчи билекти тартып туруп, анан кайта манасчыга кирип, бир аз омурткаларыбызды жылыттык. Эми буттарыбызды жылытабыз. Буттарыбызды чоебуз, бир аз силкип, үч чекитти белгилейбиз азыр денебизде. Бутубузду чоюп, киндикке коебуз 10 секунд, дем алып, көкүрөктү көздөп. Анан мурунга. Дем алып туруп. Мурдун учуна. Шекеге. Апей кокуй, мурунга деп эмне оюман чыгарып атам. Мынтсе деле болот. Мурдуңа коюп көнүп калган окшойсуң, э, көнүгүү жасап жатканда. Мен бул көнүгүүнү көп деле жасабайм, ошо унутуп калган турбайм. Бул көнүгүүнү жакшы көрөт Нияз, бала. Бала терметүү. Бала терметүү. Андан кийин бул жакшынакай көнүгүүнүн аты эмне эле? Нияз бүгүн эки алгысы келип калбабы? Чөп чабат, чөп чабабыз. Чөп чабуу. Жакшылап туруп чөп чабып, кайта өйдө чоюп, эс алдырып, андан кийин акырындан чоюп, элестетесиз, биякта бир там же дубал болгон, тырсылдатып коебуз тизебиз менен. Чабыппы? Тырсылдатып, жакшынакай. Экинчи бутубуз чоюп, эс алдырып. Ушул эле көнүгүүнү кайталайбыз, э? Башка бутубузду бир аз машыктырабыз, анткени азыр кар түштү, буттарыбыз аябай күчтүү болуш керек. Тайгаланбаш үчүнбү? Ооба. Кеттик, көкүрөк, Нияз айткандай, мурун. Чекеге жеткиребиз, э? Чекегебизге кирип туруп бир аз, анан баланы тербетебиз, эгизи. Анан баланын бети бул биздин бутубуз, ошон үчүн өйдөрөөк болуш керек бир аз. Көкүрөккө жабыштырып, далыбыз түп түз, чөп чабабыз. Тырсылдатабыз, силкип койдук. Андан кийин подмасляный көнүгүүсүн жасап көрөлү. Бул уйдун мурду беле? Жок. А. Лотос. Бул башка экен, ооба. Мына, лотос кылабыз. Лотос түрүндө бир аз машыктырса да болот. Мынтип чөйүлүп, жакшынакай кылып чоюп, чоюп, чоюп туруп, бул көнүгүүнү арстан менен бир аз айкалыштырсак болот, э? Айкалыштырса Кошуп кетсек аябай болот сонун экен. болот. Мүмкүн. Кеттик, арстан менен кылабыз. Нияз экөөбүз айдан да Сен да. кошулот. Келгиле, беш жолу жакшынакай арстан кылалы, тамагыбызды тазалайбыз. Дагы бир ирет. Мына ушундай. Андан бутту чоюп, дем алып, асманга чөгүп туруп, буттарыбызга акырындан ушинтип офистен бир эки ирет кылып койсо болот. Бир эки ирет. Көңүлүңөр Эң жакшы болот, бир аз жылып каласыңар, маанай көтөрүлө калат. Эң башкысы, ден соолукка пайда бул нерсенин. Сөзсүз түрдө. Бул нерсени канча мүнөттөн канча мүнөткө чейин жасаса болот негизи? Кандай ыңгайлуу болсо да, эгерде Мисалы үчүн, мисалы бизде убакыт көп учурларда ушу түштөнүү алдында эле болот да, түшкү тамакка бараардын алдында Бараардын болот, барып алдында. келгенден кийин дагы болот. Келгенден кийин башкачараак асана. Келгенден кийин мындай асаналарды жасасаңар болот. Тамак алдында сөзсүз. Тамактын алдында жасап, анан кийин тамакка түшкөн жакшы Албетте. окшойт, э? Бир аз жеңилденип Жакшы. туруп, анан барыш керек. Азаматсыз. Эң сонун экен. Рахмат Рахмат. сизге. Силерге да рахмат. Келип, аябай сонун көнүгүүлөрдү көрсөттүңүз. Ушу Караколго бараткан экенсиз, эс алууга жакшы барып келиңиз. Болсун, жакшы барып келиңиз, жакшы эс алып келиңиз. Чоң Эмки рахмат. жумаларда буюрса күтөбүз. Буюрса. Сизге рахмат. Намаскар. Намазкар, ден соолукта болгула.